Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Мына монтип, анан бизде бүгүн дагыдай эле суук болуп атат, кыш. Могул карагайларды өзүбүздө тиякта питомник бар, ошолорду канча жылдан бери менин атам өстүрөт, монтип парк кылат. Анан ортосунан суу өтүш үчүн монтип казылат. Көрдүңүздөр, канча метрге чейин жеткен. Ортолорунан суюлтуп ачып, монтип анан которобуз ордуларынан. Кардарлар келсе, сатабыз. Чарбачылыкта, албетте, ар бир аянттан киреше таппаса, чарбачылыкты жылдырыш өтө кыйын. Монун баардыгы тең кургак эле жерлер болчу. Мына ушинтип анан эне атабыз бак отургуза берип, кудайга шүгүр, ушинтип анан жапжашыл болду. Кышкысын дагы монтип киреше таап, айлык төлөгөнгө аракет кылабыз.